Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! 6 гектар жер сатыкка коюлду. Баасы ар бир гектары 450 000 сомдон. Суунун башында болгондо дагы айдоо жер издеп жүргөндөр, дарегине көңүл буруп туруңуздар. Бул Жипромдо, туугандар. Алтын Казык шагыл заводуна келип эле, Жипромду көздөй киргенде эле мына Жипром айылы көрүнүп турат. Жипром айылына жетпей эле оңго поворот кетет. Поворот менен бурулуп келсеңиздер, ошол жол ушул жерге чейин алып келет. Ушул Жипромдун этегинен дагы бир тапан жол менен да келсе болот. Суунун башы, караңыздар, болгону каналга чейин 300 метр экен. Бир сезондо алты жолуга чейин сугарабыз дейт. Бедени бузулганына 3 жыл болду дейт. Азыр ушул кезде жер күчтүү табында, мөмөсүн берип жаткан кези дейт. Полянын үстүндө анча мынча таштар бар экен, бирок 11 прицеп таш терип койдук дейт. Бир аз таштар бар экен. Кимге эгер бул жер жаккан болсо, өзүңүздөр дагы соодалашып көрөсүздөр, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар, видеону ушундай үлүш жер издеп жүргөн досторго, туугандарга жөнөтүп коюңуздар.